إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ал эми ким тооба кылса жана ыйман келтирсе жана жакшы амалдарды кылса, мына ушулардын Алла Таалам жамандыктарыны жакшылыкка айлантырып берет. Алла Таалам кечиримдүү, боорукер. Андан кийинки аят дагы экөө мазмуну окшош эле. Жана ким тооба кылса, жакшы амал кылса, албетте, ал чындыгында Алла Таалага чындыгында ыхлас менен тооба кылган болот деген аят. Бул аяттын түшүшүлүгү, балдар, түшүшүнүн себебин уламалар айтат. Ушул алдыңкы аяттар түшкөндө Алла Таалам ширк кылганды кечирбейт, адам өлтүргөндү кечирбейт, зына кылганды кечирбейт, аларга эсе эсе кылып азапты берет, кыяматта түбөлүккө калат, кор болот деген угуп, кээ бир сахабалар бизге эми ыйман келтиргенге жол жок экен деп ойлонуп калган. Ал убакта мусулман эмес эле. Айткан: «Биз ширк кылдык, биз адам өлтүрдүк, биз зына кылдык, эми бизге эч бир жол жок экен, биз ушинтип эми ушун менен кетет экенбиз, жаханнамда күйөт экенбиз» деп ойлонуп калган. Ошол учурда Аллах Субханала Таала «илля ман таба ва амана ва амила» деген аят. Жок, силер антип ойлобогула, азыр деле мүмкүнчүлүк бар. Ким тооба кылса, ыйман келтирсе, жакшы амал кылса, Алла Таалам булардын жаман амалдарыны жакшылыкка өзгөртүп коет деген аят түшүргөн. Ошолордун арасында, балдар, Вахши ибн Харб да болгон. Вахши ибн Харб бул баягы пайгамбарыбыздын амекиси, абасы Хазрат Хамза разияллаху анху шахид кылган, сайиди шухада Хамза разияллаху анху шахид кылган адам болот. Бирок эмне болот, жүрөгүндө тынчтыгы жок, мен адам өлтүрдүм, болгондо сахабаны өлтүрдүм деп кыжаалат болуп, ошолордун арасында ушул да болот. Ушундай кыжаалат болуп, ыйман келтирейин деп аткан адамдарга Аллах Субханала Таала жол көрсөтүп, аларга дагы мүмкүнчүлүк бар экенин белгилеп, ушул аятта «илля ман таба ва амана» деген. Ал эми ким тооба кылса, ошол кылган ишине өкүнсө, кайра кылбаймын десе, ва амана, ыйман келтирсе, Алла Таалам алардын дагы жамандыктарыны, жасаган жамандыктарыны жакшылыкка айлантырып берет деген аят түшкөн. Анан булар ушуну угуп алып сүйүнүшкөн. Бирок кээ бирлер айткан, бул шарт өтө кыйын деген. Тооба кыл, ыйман келтир, жакшы амал кыл, анан Алла Таалам жакшылык берет деп атат. Бул шарт кыйын экен, бизге Алла Таалам жеңилирээк аят берсе жакшы болот дегендей үмүт кылышкан. Анан Алла Таалам экинчи аят түшүргөн. Ал аят: «Инналлаха ла ягфиру ан юшрака бихи ва ягфиру ма дуна залика лиман яша». «Инналлаха ла ягфиру ан юшрака бихи». Алла Таалам ширкти кечирбейт, ширктен башка баардык күнөөнү кечирет. «Лиман яша», кимге кааласа. Түшүндүңөрбү? Ушул аят түшкөндө алар ойлонуп туруп дагы айткан, бул деле кыйын деген. Себеби «лиман яша», «лиман яша», кимге кааласа. Бизди кааладыбы, кечирдиби, кечирбейби, биз билбейбиз, эч ким билбейт. Ширктен тооба кылдык, бирок Алла кечиреби, кечирбейби, билбейбиз дегенде, Аллах Субханаху ва Таала үчүнчү аят түшүргөн. Алла Таалам үчүнчү аят түшүргөн: «Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим ла тақнату мин рахматилlah инналлаха ягфиру зунуба жамиа». Субханаллах. «Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим». Айткын менин бенделериме, өздөрүнүн жаныга зулум кылган бенделериме айткын: «Ла тақнату мин рахматилlah». Алланын рахматынан үмүтүңөрдү үзбөгүлө. «Инналлаха ягфиру зунуба жамиа». Алла Таалам күнөөлөрдүн баарын кечирет деген. Анан сахабалар күлүп, башкалар ыйман келтирип, болду, Алла Таалам бизге жеңилдик берди деп сүйүнгөн. Түшүндүңөрбү? Демек, эч качан адам баласы үмүтүн үзбеш керек. Үмүтсүз шайтан. Канчалык күнөө кылсаң дагы, тооба кылсаң, ыйман келтирсең, жакшы амалга кылсаң, келсең, Аллах Субханала Таала жамандыктардын баарын жууп, жакшылыктарды берет. Сахабалар ошон үчүн кыйналгандан эмне кылды? Мушриктер, ошол убакта мушрик эле, мусулман эмес эле, бирок ыймандын нурун сезе баштаганда, Алладан сураганда, Аллах Субханала Таала этап этабы менен эмне кылды? Акырын акырын аяттарды түшүрүп, бүт баарына жол ачты. Ошон үчүн мен өмүрүм жамандыкта өттү, адам өлтүрдүм, кумар ойнодум, арак ичтим, зына кылдым, жамандыктын баарын кылдым, мени Кудай мени кечирбейт деген түшүнүк болбош керек. Чын жүрөктөн ыхлас менен тооба кылсаң, бир тамчы жетет. Бир тамчы дагы Кудайдан коркуп. Чыккан болсо ыйлап, иншалла, Алла Таалам ошол себептүү сени кечириши мүмкүн. Алладан үмүттү үзбөш керек. Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим ла тақнату мин рахматилlah, инналлаха ягфиру зунуба жамиа. Алла Таалам күнөөлөрдүн баарын кечирет деген. Демек, кечирүүчү зат Алла Таала. Эми аятты карасаңар, илла ман таба ва амана. Ошолорго айтты: жок, силер ойлогондой эмес. Ким тооба кылса, кылган ишине өкүнсө, ошол иштен кайткан болсо, ва амана, ыйман келтирсе, ва амила салихан, ва амила амалан салиха, жана жакшы амалдар кылган болсо, фаулаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат. Фаулаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат дегенди муфассириндер эки тафсир кылышат. Алардын жаман кылган амалдар, жамандык кылган амалдар, жаман амалдарыны жакшылыкка Алла Таалам алмаштырып берет, өзгөртүп коет деген аят. Мунун маанасын уламалар айтат. Бир маанасы, тафсири, улаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат. Биринчи тафсир: Алла Таалам аларды эми биринчи күфүр кылган күфүрөдө исламга тауфик берет. Мунафик болсо, ыхлас насип кылат. Ыймандан, күфүрдөн, ширктен ыйманга алып келет. Мурда жаханнамга кете турган болсо, эми аны эмне кылат? Бейиш кылат. Иман менен Алла Таалам туура жол менен ага бейиш насип кылат деген тафсирлер айтат. Алар кылган амалдарыны, жаман амалдарыны жакшылыкка буруп коет, бүт жакшы амалдарды аткарат деген сөздү айтышат. Улаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат. Алардын жамандыктарыны Аллах Таала эмне кылат дейт? Жакшылыкка буруп коет деген биринчи аят, биринчи тафсири. Экинчи тафсири, бул дагы көптөгөн муфассириндердин кабылы, бул ошол кылган жаман күнөөлөрүн дагы Алла Таалам сооп иштерге айландырып коет. Жаман кылган күнөөлөрүнүн дагы бүт баарыны Аллах Субханала Таала сооп ишине айландырып коет дейт. Улаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат. Хадисте келет, бейиштен акыры чыккан адамды Алла Таалам чакырат дейт. Дозоктон акыры чыккан адамды чакырып, бейишке киргизип атканда Алла Таалам чакырат экен дагы, сурайт: сен мындай кылдыңбы, мындай кылдыңбы, мындай кылдыңбы деп. Ооба деп этираф кылат, күнөөлөрүнүн баарын этираф кылат. Алла Таала айтат: мунун күнөөлөрүнүн баардыгынын ордуна сооп жазгыла, сооп бергиле дейт. Ошондо пенде айтат экен: я Алла, менин дагы бир күнөөм бар эди, сен айтпай калдың. Буга чейин дагы мынау күбөм бар эди, мынау күнөөм бар эди, сен сурабай калдың дейт экен. Расулуллах саллаллаху алейхи күлөт, саллаллаху алейхи вассалам, ушундай кылат. Бул хадистен да билинет. Улаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат деген бир маанасы: чыныгы ыхлас менен ыйман келтирип амал кылган болсо, Аллах Субханала Таала өткөн кылган күнөөлөрүнүн баардыгыны сооп кылып кайтарып берет. Ошон үчүн кээ бир дубаларда, жаназа дубаларда дагы: я Алла, мунун кылган жамандыктарынын баардыгын дагы жакшылык кылып, соопко айлантырып, сооп кылып бергин деген дуба кылынат. Түшүндүңөрбү? Демек, Аллах Таала кадыр зат, Алладан үмүттү үзбөш керек. Алла Таалам ошого айтат: илла ман таба ва амана. Тооба кылса, ва амана, ыйман келтиргенде эле, ал ислам яхдиму ма кана каблах, алдыңкы күнөөлөрүнүн баардыгын өчүрүп салат. Ва амила амалан салиха, жакшы амал кылган болсо, фаулаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат. Мына ушулардын жамандыктарын Алла Таалам жакшылыкка өзгөртүп коет деп айткан. Ошон үчүн хадисте Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: иттабиил сайyiатал хасана, иттабиил сайyiатал хасана. Жамандыктын артынан жакшылык кылгын, ямхуха, өчүрүп салат деген. Бир күнөө болуп калды, байкабастан, билбестен күнөө кылып калдың, артынан дароо эмне кыл? Жакшы амал кыл, сооп иш кыл. Ошол сооп иш аны жууп берет, жууп берет, жууп берет. Ушул аяттын негизинде: улаика юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат ва кана Аллаху гафуран рахима. Албетте, Алла Таала кечиримдүү, боорукер, мээримдүү.